Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын ушул центрине жакын жайгашкан Кара Турпак айылынан, Кара Турпактан бүгүнкү чыгарылышта ушул кажактардан бир аттын акбозу чыгат экен, акбоз ат чыгат экен. Ат кандай ат болду, сиздер менен чогуу кажакбер экөөбүз маалыматын беребиз. Хажы, ылдыйраак басайлы. А, хажы, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, хажы? Жакшы, рахмат, аке, Аллага. Тынчсыңбы? Кайтар, ылдый кайтар, ылдый кайтар. Мына үйгө клиент келди, достор, ылдыйраак түшөбүз биз. Азыр акбоз аттын маалыматын беребиз. Биринчи жашын айтчы. Жашы 8, 9, 9да ушу. Жашы 9 жаш. 9 жаш. Ооба. Кыза күчкө толгон мезгил экен да бир, а? Азан күчкө толуп, Бери кайтар, хажы, а? Өтө атактуу. Атактуу ат ба? Так. Токточу, бир жанынан көрсөтөлүм. Ака, мүнөөлөрү мындай жок, ака. Жооштугу. Өтө жоош, мына тазага туруштары мына. Оз көтөрөт. Мына көрөсүң. Өзү көтөрөт. Шып, шып бир адам эле кагып кое берет. Кагып коет. Кагып коем, така жок. Кошумчабы? Ооба. Ака, мүнөө өтө жоош. Бою канча чыгып калат? Аттын бою 1.63, 1.64 ошондой бар, бирок 60 чогулат. 1.60ка жооп, а? Ооба. Жакшы. 60ка жооп. Кач, укам, өө. Улагы тууралуу эми атактуу деп калдың. Мактачы гана, кайсы палбан чапкан экен, кайсы жерде чабылган экен? Палбан эми озу жаш палбандар чапкан эми, Аравандан келди ат. Аравандан келген ба? Ооба. Беш бешке кандай, беш бешке? Ака, кичине акчага зарыгып саттым деди. 15 күн туруп турсаң, кайра атты өзүм алам деди. Акча керек болуп сатыппы? Ооба. 15 күн эми бизде кайсы ат келип, кайсы ат кетип калат. Ооба, 15-inde деген, а? Ооба. 15 аттын ары же бери кылам деген. Бирок бар жогуна гарантия берди. Кошко ишке десең, ишке жүрөт. Ишке да жүрөт. Ооба. Ат эсебинде универсал экен да, даяр экен да. Универсал, как универсал. Айгыргачы? Айгыры, улагы бар жогуна гарантия берди. Алып көрсөңүз, ака, өтө суугай нерсе. Сууга узундугу узун. Көрсөңүздөр болот, достор, мынакей. Буруларын көрсөтчү. Жумадылла, оңго, солго. Көчөдө жаш балдар бар экен, достор. Анан анча мынча талаада уже айдоо башталды. Ошондуктан көчөдө эме чабып, жаш балдарга бир аз зыяны тийип калбасын же бир кое берсин ба? Кой берчи. Бир кое берсең, кет. Көрсөңүз, ака. Кой берсең до конца. Ата илдей кой берет. Дагы бир кое бер, а. Аз аз машина өтүп кетсин. Кетти, достор, мынакей. Булагы тамаяттын чуркашы, машалла, мына. Мына ушунчалык болот. Чуркаштары ушунчалык болот, достор. Азыр ушунчалык болсо керек, а? Каймана. Өтө чуркаш караң, ака, азыр жашында эми уже өтө күчтүү чуркайт да. Бул жашы, 9 жашы. Карыды деген эмес да, бул эми күчкө толгон мезгили. Ат өзү 10 жашта раса күчкө толот экен да. Мынакей. Баасы болду, болду деп, болду, болду. Көчөдө этият кылган балдар. Баасын айтайын, канча дейсиз? Ака, баасы жеңил буну да. 2200 доллар. 2200 доллар, а? Базардан эм арзан. Айгыры жакшы дедің, а? Айгыры, улагы текшерип ала берет. Текшерилери. 2200 доллар кеми бар. Каздарын бир көрсөтүп коеюн, достор, сиздерге. Кол тарта бериң. Таза, а? Мына атты. Көшүнү карасаң. Ат экен жанагы. 2200 доллар болгондо ошондо 190 миң тегерегин коюп атат, 195 миң тегерегин коюп атат. Сомго соодалашып көрөсүздөр, баалашып көрөсүздөр. Иншалла алган адам ак кемеде жүрөт. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.